Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Bugun biz qayradan javob ko'rsatadigan. Bugun biz Janim kinotasmasidan qonoqqa keldik. Buga chein Chiber Production Doske Perekupchik kinotasmasi jana Qirg'izistonda dungurotgan Razboy kinotasmasini elga tartulashgan. Emi aldivista Janim degan kinotasmani tartulapchida taz ko'rildi. Men o'yimcha o'zinchalik bir sonun kino olchida ekan, em hozir biz menen bo'lsangizlar bari aldida ketdik. Жақсы болсын, жақсы. Оқ, байқап қалдық, автордың сценарийсіз екенсіз. Кин идея қайдан келді? Идея біз Алматыда Разбой киносымен жүргенде Азамат Акос ошо гостиницада отырып сүйлөшүп отуруп эле, ошо бир музыка угуп атканбыз, ошо музыкадан келип анан негизи сценарий башкача болчу. Там карындашы, байкеси болчу, анан ойлонуп отуруп анан ушундай идея чыкты. Бул тасма менен элдерге эмне жеткиргиңер келди? Ая эң негизги маселе бул аялдын коопсуздугу да. Аялдын коопсуздугу, аялдын биздин жашоодогу өзүнүн орду, мисалы үчүн аял ошо биз эркек болгондон кийин ошо аялдарды коргошубуз керек. Ошо ошондой маселелер анан эме коррупция. Коррупция камтып кеткен. Коррупция бул мамлекетке Düşman gol salgandan dağı öte or nerse de anan oşanı dağı biz şu ekran arkulu görsütüm deyip de. Bu kaçayın Razboy kino tasmasını tartkan sınır da. Bu tasmanın ayırması birinciden, ikinciden kıyınçılığı boyunca ayırması hamdi okuyor. Razboy tasmasından bizdeki içine, Razboy içine kıyınırak boğanda kendi biz oşunu janırda birinci yol tartıp anan bu kinoda mağa bu kino görürük jaktı özümü. Как сценарий дагы, мындай эмес дагы, мазмун сюжет тартылганы, качествосу разбойдо кетирген көп катаны биякта оңдодук да, кудай бирсе. Бир Instagram баракчаңардан байкап калдык, жардыруу бир үңкүрдү жардырып эле, бир үйлөрдү куруп эле ушунчалык кыйын болдубу же кандай бул өзгөчөлүгү ал? Ошо пиротехникалык жумуштар менен да биз биринчи жолу кабылдык, анан действительно биз ойлогонбуз, жакшы окшошпой калабы, компьютердин жардамын чакырабызбы деп, жок, андай болгон жок. Биздин Канат деген пиротехник байкебиз аябай мыкты деңгээлде жасап берди. Разбой тасмасы баягы Кыргызстан, Өзбекстан, Россияга чейин чыкты. Бул тасманын келечеги кандай болду? Бул тасманы азыр биринчи Кыргызстанга эле коёлу деп чечтик. Анткени Казакстанда бизде жаман бир опыт болуп калды. Ошого байланыштуу биз Кыргызстанды бүтүрүп коюу анан шашпай кылсак болот экен деген эме кылдык да. Эми акыркы суроом негизи сиздики буга чейин Разбой, анан ушул Жаным да. Өзүңүздү кино комедия жанрындагыны көрө аласызбы тапканды? Мен кино комедия тартып эле жүргөм. Мен Гонщик таксисти режиссерлук кылгам. Временный парень деген кинону Бажайырки биринчи экинчи части мен көзөмөлүмдө болгон. Ошо анан негизи кино жаатында мен 2013 бери эң биринчи киномду ошо 2013 тарткам Туман деген. Туман? А, сиздики? Тиги Казакстандан Мурат Бисминди, Шахзода Матчанов алып келип кинодон да, а сериалды Общаганы тарткам. Сериал Общага деген 2012 жылы тартканбыз. Эми көрүүчүлөр бул тасмадан эмнени алып кетет жана эмнени күтөт деп ойлойсуз? Эми каждый адам негизи кинодочу өзүнүн состарын карап көрүш керек да. А мен ошону жеткизем го деп ойлоп атам. Каждый өзүнүн состарын көрүп, мындай өзү четинен көрүп анан ошол өзүнө жыйынтык чыгарабы деген ой да. Тасмага өзүңүз салымыңызды коштурсуз, кичине болсо дагы. Кандай болот деп ойлойсуз? Билбейм, менин оюмча аябай эле сонун болот го дейм. Башкача сценарий, башкача сон жакшы болот деп ойлойт. Өзүңүз баягы акыркы сабак менен элге таанылгансыз, андан бери сизди бир чоң бир ролдон көрө элексиз. Себеп? Буюрса көрөсүздөр, эми жакында мен азыр окуум болуп аябай мишедетип калып атат. Тартыла албай чакталар атмен кылганга туура келип, азыр театрда аралашып атабыз театрга. Театрдан эмне жаңылык? Жакында Ромео и Джульетта деген спектакль чыгат, ошондо ойнойбуз. Роль жаратабыз. Ооба, келиңиздер 12-13-14 сентябрь барыңыздарды күтөбүз. Тасмадан эмне күтөт азыр? Биринчи суроо.
Эң биринчи эле суроо тасмадан эмне күтүп тасарбы? Тасмадан эми бул биз билебиз буга чейинки Разбой фильми тевелеп кеткен баардык жагынан, баардык жаатынан. Бул фильм андан дагы на голову выше деп которуп айтканда эми бир баш өйдөрөк тартылды го деген оюбуз бар. Детектив жагынан, боевик жагынан мисалы үчүн бизге жагат го, копулубузга толот го деген ой менен келдик. Ошондой эле болсун. Чыккандан кийин сонун маанай менен чыгып, бирибизге айтып, э? Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Биз дайыма коонабыз, биздин кино тармагы, кино жааты өнүгүп атканда, жаңы-жаңы жанрлар багындырылып жатканда, ар бир эми кичинекей эле алакандай эле эл болсок, анын ичинде алакандай эле киношниктерибиз, анан бири-бирибизди колдоп, бири-бирибиздин ошо жараткан ийгиликтерибизге кулан сүйүнүп турабыз. Ошондой дагы бир жакшы кино болсо экен деген үмүтүбүз бар. Азыр темадан тышкары дос балдарыңыз, тааныштарыңыз көбүнчө блогерлер эмеспи? Актан Байкелер, Али Нурбайкер, алардын баары футболдо жүрөт окшойт менин оюмча. Бирок тилекке каршы бул кинонун жабык көрсөтүүсү бүгүнкү ушул күнгө туташ болуп калыптыр. Инфоповод деп коет эмеспиз. Бул көбүнчөсү эле баягы Барселона, Барселона деп бүт баары ошол жакта жүрөт. Анан мен өзүм негизи футболго көп кызыкпаган кишимин. Тилекке каршыбы же тилекке жарашабы билбейм. Анан бул жакка келдик, досторду колдошубуз керек да. Кино тасмасына сиз аябай жакшы бир образды жаратып кеткенсиз. Бул тасмадан сизди көрө алабызбы? Бул тасмада ошол оң каарман милиционердин терс болсо мында, бирок экинчи пландагы, билбейм эми азыр көрө элекпиз, көргөндөн кийин анан айтабызбы. Иштеш учурунда мындай профессионалдык деңгээлин көрө алдыңызбы булардын өскөнүн? Макс Байкени Разбойдон бери эле билебиз, Максат Жумаевди. Экинчи проектисинде дагы ошол Максат Байкенин иштеген иши режиссурада, площадкада иштеген абдан жагат бизге. Бат анан эң негизгиси актерди кыйнабайт. Өзүңүздө дагы эмне жаңылык театр жагынан дагы? Театр жаатында 15 сентябрдан баштап биздин Кыргыз улуттук академиялык драма театры 87-чи театралдык сезонун ачат. 97-чи театралдык сезонун ачат. Бул деген сөз 97-ге чыкты биздин театр. 3 жылдан 100-гө чыгат, Кудайым буюрса. Буюрса чыгып ошого дагы. 15-нен баштап бизде репертуарда сиздер көргөн көрө элек спектакльдер жүрөт. Демек көрүшүрө келип көрүп кетиңиздер. Төлгө спектакль менен ачабыз, Кудайым буюрса. Эмне жаңылык болуп атат байке? Жаңылыктар көп. Өзүңөр көргөндөй ушул Жаным киносунун бет ачарына биз дагы келдик. Жакшы маанай тартуулап коелу деп кыргыз элине. Жактан окуп чыксам, соопродюсер Адил Урдинов деп жүрөт, сиздин атыңыз жүрөт. Соопродюсер деген негизи биздин көрүүчүлөргө айтып кетесиз, ал эмне кызмат кылат? Негизги кинодо баягы финансылык жак болот да. Ошонун эң чоң бир бөлүгүн көтөргөн киши анын ролу бул жакта продюсер болот да. Соопродюсер кошумча жардам көрсөтүп, ошол кино дагы жакшыраак тартылыш үчүн, жакшыраак шарттар түзүлүш үчүн деген ошол шарттарга бир себепчи болгон киши соопродюсер болуп эсептелет да. Демек жардам берип, кошумчалап турган экенсиз да, э? Разбой кино тасмасы негизи Өзбекстанга барып келди. Россияга чыгат деди, чыктыбы ал тасма? Россияга чыкты. Россияга стриминговый площадкалар деп коет, бул онлайн площадкаларга. Азыркы күндө ошол биз билген белгилүү Окко, Иви деген платформалар бар, ошол жактан көрсө болот да. Эми ал жакта акча төлөп сатып алмай. Чет мамлекеттеги көрүүчүлөр, Өзбекстан мисалы үчүн, Казакстандагылар кандай комментарий айтышты бул тасма жөнүндө? Бул орусча айтканда прорыв болду, анткени биздин кинематографияда бул биринчи прецедент. Качан бул Казакстан жергесинде дагы мындай аябай спрос күчтүү болду, анан ал жактан сырткары Өзбекстандаги кинематографисттер дагы кызыгып ал жака дагы барып көрсөтүп келдик. Анан Россиянын дагы өзүнүн эксперттери бар экен да, көрсөчү, аларга дагы бир көрсөтүп көрсөк, алардын ооздору ачылып эле укмуш кино болуптур. Эми жанр да бул жакта баягы боевик, криминал деген бул көп кишиге жагат экен негизи. Ошо жанр менен утуп кетти деп эсептейм бул кино. Анан артында сөзсүз Азамат Исмаилов, Максат Жумаев деген биздин жакшы көргөн байкелерибиз, режиссер, продюсерлердин чоң эмгеги бар. Сиздин оюңузча, элестетиңиз, Голливуддагылар өзүнүн негизи башка мамлекеттин кинолорун сатып алып аткат, сценарийлерин. Разбой кино тасмасын сатып алып жалпы дүйнө жүзүнө тартса кандай болот деп ойлойсуз? Разбой кино тасмасы, мен азыр ишенем, азыркы заманда эгерде сенде жакшы бир
контент продукт болуп турган болсо, аны чет мамлекетке сатканга толук мүмкүнчүлүк шарттар бар да. Бул проблема эмес, самое главное бул жакта коннект. Кишилер менен болгон мамиле, ошол жакта киши туура кишилер менен мамиле түзүп, ошол жакта биздин дагы кыйындар бар, биздикилер дагы мындай тарталат, ойлоно алат, көрсөтө алат деген нерсени биз аларга жеткире билсек, жеткире алсак, анда алар сөзсүз бизден дагы кандайдыр бир нерселерди күчөт да. Абдан детективтик чындыгында трагедия экен. Мындай жакшы ой, жакшы пландар болгон экен. Анан кийин мен мындай бир кооптуу сезимде калдым да. Балким ушул бизде мындай кино бир четинен турайт го. Кинодо көргөнүн. Мисалы Фантомас, э? Анан ушул кинону көрүп алып, анан кийин ар бир ыза көргөн жаран кантип өч алуунун жолдорун издеп, анан зордук сомолук күчөп кетпесе экен деген гана бир кооптуу сезим жаралып калды. Болбосо, эми бул мындай бир адам коомдун бир оорлуу жери да, талылуу жери. Бизде чындыгында да бир учурда коррупция аябай күчөп кеткен, азыр деле жок эмес, бири бирин калкалайт, бири бирин жашырат, кылмыштарды жашырат, ага тиги жогорку жактагылар да аралашып алган. Ошон үчүн бул бир жагынан момунтип мындай жылаңаштап салганы жакшы болуптур. Ошону көрсөткөнү да жакшы болуптур. И көрдүңбү, мындай күч органдарынын кызматкерлеринде деле эки бөлөк адамдык сапат, башка бир ой жүгүртүү, акчага азгырылуу, дүйнөгө азгырылуу, же болбосо өзүнүн мындай честь, өзүнүн намысын сактоо сыяктуу бир жакшы маселелер көтөрүлүптүр. Менин оюмча бул кино ошол өзүнүн көрүүчүлөрүн, карапайым көрүүчүлөрдү тартат. Анан ушул Кудай сактасын эми. Туура басын да. Кудай сактасын. Туура басын, э. Анан дагы бир айта турган нерсе, мындай логикалык жыйынтык чыгып, кимдир бирөө ушул жооп берсе болмок да, мыйзам алдында. Жооп берип, анан ошол кадимкидей мыйзамдуу жол менен кылмышкер жазаланса, отурса, мындай табанганып калат эле да. Бизде мамлекет бар экен, бийлик бар экен, ошолор адилеттик менен калыстык жеңди. Мынакей акыры ушуга жетти деп мындай көксөбүз сууп калмак да. Балким экинчи суроом, баягы сиз айтып кеттиңиз кыргыз сериалынын негиздөөчүсүн деп, азыркы учурда кыргыз сериалында эмне жаңылыктар болуп атат? Эң чоң жаңылыктар болуп атат. Эгерде буга чейин биз кылдырап, мисалы биз дегенде эмне, бул жеке менчик формасында кыргыз сериал студиясы болчу да, анан ушул президент Садыр Жапаровго терең ыраазычылык билдиремин. Ушул каттыбызды кайра кайра жазып атып, анан кийин ошо кишиге жетти да. Бул дүйнө жүзүндө тренд азыр сериал. Сериал менен сен мамлекеттин идеологиясын, улуттук идеяңды баардыгын жакшынакай кылып, ар бир жаранын чөнтөгүнө салып кое аласың.
özündün saltıңды, тиліңді, диліңді сақтай аласың. Анан ушуга көзі жеткенге абдан мен қуандым. Ошон үчүн біз мамлекеттік қолдоого ие болдық. И быйыл мен мындай қуанып айта турган жагдайым 6 долбоор, кыргыз элинин 6 долбоору биринин артына бири кетип баратат. Мына мен силердин баарыңыздарды чакырам. 5 сентябрда Тарых музейинде кечки саат 5'te Жалбыз деген сериалыбыздын 2-чи сезонунун презентациясы болот. Кудай буйруса 5 сентябрда ошон үчүн келип барыңыздар, көрүп бул сериал деген кандай болот экен, анын драматизми кандай өнүгөт экен, кандай артисттер ойнойт экен, деги эле сериалды кантип презентовать этсе болот экен, анан аны кантип элге жеткиребиз, силерге окшогон журналисттер, комментаторлор, операторлор менен жеткире алабыз. Ошол бизде быйыл кудай буйруса ошол Жалбыздын 2-чи сезонун аяктап анын презентациясы, андан кийин эле дагы да президенттин указы чыккан нарк жөнүндө. Нарк боюнча биз Шамиль Жапаров деген атактуу режиссер байкеңер бар. Ошол киши 12 духовный ушундай руханий ролик, 3 музыкалык композициясы менен тартып берди. Бунуку мына сентябрда презентациясы, андан кийин эле чоочун киши кетет. Кадимки Зора Сооронбай эженин романы боюнча тартылган. Бул да 12 серия. Муну Сүйүн Откеев байкеңер жүзөгө ашырды. Ашырып жатат бүгүнкү күндө, камыры жуурулуп аябай даярдалып жатат. Андан кийинки Чыпалак Баатыр деген биз дүйнө элдеринин жомокторунун негизинде кыргыз элинин жомокторундагы таанымал каармандар менен балдар жана өспүрүмдөр үчүн аябай сонун мындай пилоттук серия тарттык. 2 серия пилоттук, жалаң жаштар, тажрыйбасы жок. Буларды да көрүшүбүз керек, буларды да акырын эркиндик берип үйрөтүшүбүз керек, өзүбүздүн кадрларыбыз өсүш керек деп азыр балдарга мүмкүнчүлүк бердик. Тартканы сонун жакшы экен. Эми азыр монтаж иштерин жүргүзүп жатышат. Мунун дагы презентациясы кудай буйруса сентябрь айлары, октябрь айларынын башында. Анан мурас. Бул мурас деген кадимки Руслан Акун агайды тарткан, акыркы сабакты тарткан. Бул мурас деген укмуш сонун сериалыбыз 12 серия. Бул дагы ушу кезде өндүрүш процесси жүрүп атат. Андан барып 6-чы долбоорубуз бул Көгүлтүр гүлдөр. Муз айдыңындагы хоккейист кыздардын жана спорт жана адеп ахлак деген бу дагы биздин идеологиябыздын негизинде, бирок ушундай сонун жашоо, сонун бир аракет, чындыгында да мына руханий дүйнө менен спорттук сүйүүнүн кызыгуунун ортосунда жаралган бир сонун сериал. Муну Данияр Абдыкеримов тарткан атат. Бул эми баягы кышты күтүп атабыз буга. Аганы бирок Таиланддагы федерация, хоккей федерациясы ошо Таиландда биздин кыздар командасы менен тиги 4 команда жолугушуп ошол жака барган жанагы финалдык таймашууларды тартып келди. 3 киши барып тартып келди жайында. Да, ошон үчүн бизде материал финалдык бар, кудай буйруса. Менимче биз быйыл мындай кырманыбыз карк болуп турат деп мактанып атам. Сериалдарды кыргыз көрүүчүлөрүнө жеткирүүбүз керек. Болбосо башка сериалдарды көрүп атып тилибиз башкача чыгып атат, аны туурап атабыз, башкача болуп калдык. Улуттук өзүбүздүн колориттен качып баратабыз, наркыбыздан, салтыбыздан кетип баратабыз. Ошону бириктирип, ошону кайтарып уюта турган менимче бизге окшогон, силерге окшогон адамдар. Киного, жаңы киного ийгилик каалайлы. Сезимдер толкундуу болду биякта дагы. Өзүм мурда сахнага чыгып жүргөндө көп мынчалык толкундашмы эле, бирок мунусунда аябай толкундуу болду. Жаңы жанр, детектив, драма. Артта биз элдердин эмоция сезимдерин угуп аттык, ыйлагандарын көрүп аттык. Мындай күлө турган деле жери жок болчу негизичи, бирок артта күлө аткан учурлар болот да. Биз ошо элдердин эмоциялары биз үчүн аябай мындай жакшы дем күч болот да. Анан жалпысын эми эртең 31 августтан баштап жалпы прокатка чыкканда элдердин көрүүсү, интернеттеги мындай ой пикирлерин жазганда анан ошондо дагы жакшыраак билебиз деп ойлоп атабыз. Бирок биз колубуздан келишинче мындай жаңы жанрда, жаңы форматта сапаттуу кино тартканга аракет кылдык. Мен ойлойм жагат деп, себеби азыр эле
Байке ус айтып кетти, менин 8 кызым бар дейт. Ар бир өнөс толуп мыяктан шолокто ыйладым деп атта. Анан сыгары мында мен да жакында өзүм кызды болгом да. Кызды болгондон кийин аял затына болгон мамиле дагы дагыр башкача болуп катты. Дагы башкача сезимдер болот экен. Буга чейин 2 балам, 2 экерге келе, 3-чү кыз төрөлгөндө мында башкача сезимдер болду. Дал ошол кыз бар, аталар келсе, апалар келсе, кинодо мындай дагы мындай башкача эмоциялар менен кетет деген ойдобуз. Анан негизи эле бул кинодо ошол бүтүк эле мамлекеттерде коррупция, мамлекеттин түбүнө жете турган ошо коррупция системасында көргөзгөнгө аракет кылдык. Анан адилеттүүлүктү Кудай Таала баарыбир бардык нерсени таразалап койгондой нерсени көргөздүк. Анан эң негизгиси ошол үй бүлөлүк зомбулук деген проблеманы да көргөздүк. Ошонун айынан көптөгөн мындай кыйынчылыктар келип жаралып атат мамлекетте. Ошондуктан биз айтат элек аял затына назик, кайрылуу мамиле кылуу, өзгөчө ошо эркектерге, күйөөлөргө айтат элек ошо келинчектерди жакшы каралы, көңүлүн көтөрүп турулар. Дал ошол эле үйдө негизи эле жоопкерчилик бир эле тарапта эмес, келинчеги дагы, аялы дагы, күйөөсү дагы экөө бир гармонияда жашаш керек. Тилек каршы бизде Кыргызстанда азыр ажырашуу аябай көп болуп кетпеди. Ушундай сыяктуу оор маселелерди көтөрүүгө аракет кылдык. Эми көрүүчүлөр калганын өзүлөрү чечет, өзүлөрү ой пикирин айтат. Анан негизи жакшы тилек ой максат менен жаштык, калганын эл таразалап берет. Акыркы эки тасмаңар Разбой жана бул Жаным, э, экөө тең баягы комедия эмес. Силер Чебер продакшн студиясы комедия жанрынан алыстадыбы деген? Жок, негизи мындан кийин дагы жакшы комедиялар тартабыз деген ойлор бар. Бирок негизи социалдык чоң темалар бар да, ошолорду көтөрүбүз келди. Мисалы үчүн Разбойду дагы көтөргөндө кийинчерээк жогорку кеңешке дейин чыгып, ошол теманы көтөрүп бизге ыраазычылык билдирген депутаттар да болду. Аларга ыраазычылык да терең ыраазычылык беребиз. Көңүл буруп мындай угуп койгон да бизди. Анан бул Жаным киносу дагы детектив драма, социалдык чоң тема болгон үчүн биз дагы элибизге бир ушундай бир жакшы ойлорду айталы деген ой бар. Анан Кудай буюрса эми бул кинолордо дагы мындай жакшы тилек ой максаты менен Кудай буюрса Кыргызстандын атынан дагы чет өлкөгө чыкканга көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Эми комедияны биздин Кыргызстандын ичи түшүнүшү мүмкүн, баягы менталдык өзүнүн менталитетке жараша болгонгочу. Мындай фильмдерди эми көбүнчө баягы чет өлкөдө кабыл ала берет да. Темалары дагы окшош. Ошондуктан глобалдыраак кылганга аракет кылдык. Анан буюрса ар бир кино, ар бир нерсе биз үчүн дайыма тажрыйба топтолуп келет. Ар бир кинодо кемчиликтерди көрүп атабыз деп ошентип отуруп кудай буюрса мындай дүйнөлүк деңгээлге чыгалы деген ниеттерибиз бар. Кыргызстаныбызды эсебиден Разбой менен чыкканда биз Казакстанга барып келдик, Өзбекстанга чыктык, Россияга чыктык. Ошондо биз түшүндүк, демек биз Кыргызстандан кинону мыкты чыгармачылыкты дүйнөсүнө экспорт кылсак, ошол аркылуу мамлекетке бюджет алып келип акча салынсак болот. Экинчиден, биринчиден мамлекетке пайда алып келебиз. Акча жагынан Казакстандан көп акча алып келип салык төлөдүк. Ал эми мисалы үчүн экинчи жагы, пайда жагы Кыргызстанды таанат алабыз дүйнөсүнө. Ошондуктан ушул тармакта жашылап иштегенге аракет кылып атабыз. Кудай буюрса элдин колдоосу дагы жолу көрүүчүлөргө терең ашып билдиребиз. Кыргыз киносун аябай мыкты көрүп, мыкты колдоо жүргүзүп атат. Голливуд киноларга келбей, биздин Кыргызстан киноларына келип атат. Оо, албетте, кээ бир учурда сапаттары начар болуп калып атат биздин кинолордун, бирок ошентсе дагы болбой, келип колдоп берип аткан үчүн сапаттары улам жакшырып келе атат. Азыркы учурда кино тарткан студияларда аябай көп болду, конкуренция мындай атаандаштык аябай чоң болду. Бул дагы акырындан атаандаштык сапатка алып келет да. Ошондуктан өсө берели, өнүгө берели, биздин башка кесиптештерге келечек алдыда чыга турган кинолордун баарына ийгилик каалайбыз. Мына Азамат Байкеевде турат, жакында Ниет тасмасы чыгат, мыкты кино болот деп ойлойбуз. Ошондуктан кыргыз киносу өнүгүүсү берсин. Келсин. Акыркы суроом эксклюзивный жооп болуп болуш керек. Жакын арада угуп калдык, Разбой 2 тартылат да, ошол жөнүндө айтып берсиз. Сентябрда буюрса Разбой 2 тартып баштап атабыз. Январдын аягында чыгат Разбой 2, Кудай буюрса. Разбой 2де буюрса мындай экшенди көбүрөөк кылалы деп атабыз. Острый сюжетный жанагындай курч сюжеттеги кадрларды көбүрөөк кошобуз да. Кудай буюрса ушундай ниеттер бар. Дагы ушул биздин милициянерлердин, биздин укук коргоочулардын дагы да мындай жумушун дагы жолу ачканга аракет кылабыз. Анан баягы биринчиси элге аябай жаккан үчүн экинчисине дагы көбү бүтпөй калбады, көбү түшүнбөй калды. Ошону дагы аяна чейин чыгарабыз да, кудай буюрса. Ошол Азамат пригласнение бергенден баштап эле даярданып баштадым. Себеби мен Разбойду көргөндө аябай ыйлагам. Себеп чындыкта мындай жашоодо болгон нерсени чагылыштырып элестетип анан ошого ый кеткен да. Кийин заранее эле айтты Азамат, Разбойдон да жакшы болду депчи. Мындан да ыйлайсың. Мындай ыйлайсың. Анан жана ичине сальфетка салып, анан жүрөгүң ооруса болик, анда коюп койгон. Что-то подозрение кылып баштадым. Анан кызымды айттым, көз баралык.
Ana men көрсө жаным десе, мен ойлоп мен эки жаштын сүйүүсү, сүйүүсү го жаштардыкы депчи. Көрсө бул жерде атасы кызларына болгон жан канчалык бийик деңгээлде экен тартылып тур да. Ошо эми кинонун башынан эле баштаганда эле аябай жакшы аткарган. Мен шундай берилип кетем, негиз кинолор көргөндө элечи. А мунусуна көбүнчө токтоно албай бир топко чейин ыйладым. Себеп менин кыздарым көп да. Канча? 8 кызым бар да. 2 уулум бар. Аны ошол кыздарымдын келечекте тагдырын аябай ойлондум да. Кечиресиз, бардык 10 балаңыз бар. 10 балам бар, буйурса. Анан артынан ар кандай ушу кыздарыңдын бактысын тилеп баштайт экенсиң. Ушундай үй бүлөгө туш болбосо экен депчи, тагдырда ушул нерсе менде болбосо экен деп. А бул жерде мындай азыркы күндө болуп аткан нерсени да чагылыштырып тур да. Мындай акча берсе, бары бүтүп кете тургандайчы. Эми мына Кудай буйурса, акырындык менен ушундай паракорлор, акча менен бардык ишти бүтүрүп алгандар ачыкка чыгып, тууганчыл дош, ошол ачыкка чыгып азыр мамлекеттин дагы үстүнөн көзөмөл жакшы болгондуктан көп нерсе ачыкка чыгып атат. Чындык уже жеңип баштады да акыркы күндөрү. Мына кинону ушундай тартыптыр. Көп сабак алса болот. Чындап. Мен өтө ыраазычылык айтам. Ошон тартылгандарга, тартып аткандарга, ой пикирин анан тыйын жанан жардам бергендерге ыраазычылык. Кыргызстандын Кыргызстан өнүгүшсүн да. Анан азыр мен көп башка мындай Голливуддун кинолоруна көп кызыга бербейм, чындапчы. Кыргызча, кыргызча киноларга постоянно келем. Бала чакамды, үй бүлөмдү, досторумду, чоро жолдошторум баарын чакырып келем да, ушул кинону көрөлү депчи. Жакшы, жакшы. Акыркы суроо, Этномедиа деген онлайн кинотеатрды билесизби? Колдон кинобуз бар. Так, муну мен бүгүн уктум. Этномедиа деген бар. Ал ошонун ичине акча төлөп кирип, анан ушу бүт киноларды көрсө болот деп, мисалы, кээ бир YouTube'га чыкпаган кинолор бар го, ошолорду ушул аркылуу көрсө болот деген менин маалыматым бар. Көбүнчө азыр адамдар YouTube'тан көрүп алам дей берет да, бирок YouTube'тан көрүп алган киного караганда ощущение караганда бул жака келип чоң экрандан көргөнгө жетпейт. YouTube'тан түрдүрүү ээсиң. Түрдүрүү ээсиң, ал кызыксыз болуп калат. Бирөө айлыксыз болот, кетип барып көрүп кетет. Вот, ошондой болот. Ошон үчүн бияка келип жалпы кыргызстандыктарды ушу кинону келип көрүп кетсин деп чакырат элем. Анан бүткүл дүйнө жүзүнө дагы башка тилге которуп ушул нерсени чагылыштырса деген ойдомун. Мына достор, берүүбүздү аягына чейин түрдүрбөй, которбой көргөндөр үчүн чоң рахмат. Өзүңөр кинону көрдүңөр, көрүүчүлөрдүн ой пикирин уктуңар. Кандай тартылганын, кандай сөздөрдү айтылганын. Эми менин оюмча ар бириңер ушул сөздөн кийин, ушул видеодон кийин барыңар кинотеатрларга барып көрөсүңөр. Жаным кинотасмасы 31 августтан баштап бүткүл Бишкек шаарында кинотеатрларда. Барыңыздарга рахмат. Көрүшкөнчө силер менен мен Бакыт Адамалиев болду. Рахмат.